Al mizamdı hazır konduğu kapçı gelekmiş. Şaşpanız. Aa, bu mizamda cazoğa emni türk olabildi? Konumda şunday ökünüştü görünüştür var. Hazır ile bizim deputat uzaytık etti. Diskoteka kulüplerdi. Bunlar bekar satı alıp dur. Bizim yaşlarımız da aparıp uşul yerde üretettik. Эмнеге үйрөтөт экен? Их клиентов и других сексуальных партнеров дегенге үйрөтөт экен. Трансгендеров и их сексуальных партнеров деп бүт ушуларга мына $600,000, $884,000 ушуларды иштетишет экен. Ушулардын отчеттору мамлекетке берилбейт. Өздөрү алып келет, өздөрү каалагандай кылып коомду бузат, жаштарды бузат, кайра кетип. Бул кээ-бирке уюмдар. Ана жалпы бейкмет өкмөт уюмдардын мамлекетке социалдык өнүгүзгө тигизген таасирлери бар. Биз бейкмет уюмдардын баары деп айтабыз. Мынтип биздин мына жакын кылып татып койчу. Көрдүң? Колуңузга кармап туруңуз да, ошондо сиз көрсөтүп аткандай кылып татып койсун да. Эметен эч ким өзүнүн баласын, кызын мына ушундай уюмдарга, коомдорго кирип, жашы жете элек учурда ушундай психологияда өсүп калышын каалабайт да. Ошон үчүн биздин ушул мыйзам өзүбүздүн ата мекендиги эле мыйзамчылар, ата мекендиги эле депутаттарыбыз айтып атат. Биздин улуттун баалуулуктарын сактаган, биздин динди, ыйманды, адепти, ата бабаларыбыздын жолун улаган ыйык нерселерибизге чапкы уруп балта чаппай тургандай болуш керек. Эгер мамлекетке кирип иштесе эң сонун, бирок акчалары каяктан келип атат, кайсы багытта иштетип атат, кайсыл министрликтер менен чогуу иштеп атат, аны ачык көрсөтүп койсун деген мыйзам. Чет элдик агенттер деген деп аталган. Чет элдик агенттер деп аталбайт. Ал мыйзамдын аталышы ушул мамлекетибизге кирген мамлекеттик эмес уюмдардын ишмердүүлүгү деген мыйзам. Ошону чет элдик агенттер деп өзгөртүп коюу сунуш алабы? Жок, өзгөртүп коюу сунушталбай жатат. Ошолордун ишмердүүлүгүн карап, мамлекетибизге сокку берип аткан, идеологиябызга таасирин тийгизип аткан кээ бир уюмдарга мындай мыйзам чегинде баа берүү маселеси каралып атат. Ал мыйзам боюнча ким инициатор болуп атат, менин кабарым жок экен. Адира Нарматова, атазы бар. Талкууга келгенден кийин андан кийин ошондо жооп берем. Коомдук окуу болот. Мына бизде мына комитеттерде биринчи окуу, экинчи окуу ошол мезгилде өз пикиримди айтам. А жалпы эле негизи ушу башка өлкөдөн уурдалган мыйзамдын бизге пайдасы менен зыяны. Эми биз мисалы үчүн өнүккөн бай мамлекеттерден албетте мындай алар кайсыл жолдо баратат, алардын тажрыйбасын алышыбыз биз үчүн шарт. Аны мындай көчүрүлүп алып туруп куйуп койгондой окшош болуп калыптыр деп айтканыбыз менен эгерде биздин мамлекетке анын зыяны тие турган болсо анда анын кереги жок. Эгер пайдасы тие турган болсо эмне үчүн? Анткени баарыбыз ушу бири бирибиз менен мындай тажрыйба алмашып алардын өнүгүү кайсыл жак менен өнүгүп атат, кандай мыйзамдар аркылуу мамлекет туруктуу болуп атат, пайда жагын алышыбыз керек да. Ал мыйзам жөнүндө мен жакшы изжетет элекмин, мындай изилдеп көрө элекмин. Бирок чет элдик агенттер деген бир жагы жакшы эле болот. Анткени альтернативный мнение ар дайым болуш керек. Бул ошо альтернативный мнениени такыр жоебуз деген бул туура эмес. А бир жагынан ошол чет элдик агенттер деп атасың, алар Кыргызстандын государственный учрежденияларына подотчетный болуш керек да. Кылган иштери боюнча отчет берип туруш керек. Бүгүн мен айтып чыккан көйгөй боюнча дагы $29 миллион 3 жылда бир берилет экен. Анын негизги алчусу болуп ПРОН саналат экен. Кошуна өкмөттөрдө бул $29 миллионду Минздрав алат экен да. Бул грант глобальный фонддон Кыргызстанга бөлүнөт, Кыргызстандын өлкөсүнө бөлүнөт. Анан $29 миллион каякка кетет, кандай жумшалат, ошонун баарын мындай прозрачности жок да. Ошонун баарын прозрачный болуп биз дагы ошо келишибиз керек. Ушу $29 миллион Минздравга бөлүнүп бериш керек. Основным получателем денег Минздрав болуш керек. Заявканы да Минздрав
комиссиянын председатели, министр өзү болуш керек и ошонун баарын өзү бөлүштүрүш керек. Анан алган грантка өзү жооп бериш керек. Канча каякка кетип атат, кандай ал акчалар кандай коротулуп атат. Ошонун баарына жооп бериш керек. Эми буну бир жактуу карабаш керек деп эсептейм да. Анткени өкмөттөрдүн жакшы жактары бар. Мен билгенден ушул ар кандай проектлердин алкагында мамлекет кылбаган нерселерди, гранттарды, кичи проекттерди, жөнөкөй жанагы колунда жоктурго жардам катары деле угушум боюнча жана швейни машинкалардан бери алып келе турган бир топ жакшы нерселер бар экен. Анын ичинде фонддор бар да, ал жерде маселе жок. Маселе кайсы жерде жаралышы мүмкүн? Эгерде ушул өкмөттүн артынан жабынып алып туруп, бирок ички биздин өзүбүздүн саясатыбызга киргизе турган болсо, эгерде бул жактагы кандайдыр бир саясий жактарга өзүнүн катышуусун же болбосо бирөөнүн колдоосун көрсөтсө, вот ошондо албетте маселе жарылат да. Эгерде жөн эле ошонун атын жабынып алып туруп бул жерге өзүнүн бир кайсы бир күчтөрдү колдоо максатында каралса, ал зыңы заң боюнча бизге карама каршы келиш керек, биз аны колдобошубуз керек. Пожалуйста, келсин, иштесин, жардам берсин, өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзө берсин. Бирок түздөн түз ушул биздин өзүбүздүн каада салтыбызды эске алыш керек. Жана жанагындай мисалы мен өзүм жеке деле каршымын, жанагындай гей маселеси дагы бияка келүүнү мен каршымын да. Мен үчүн ал кабыл албай турган нерселердин бири да. Ушул сыяктуу нерселерди кылбай эле башка нерселерди кылса ага макул элебиз деп айтат элем. Негизи эле бул мыйзам Орусиядан көчүрүлгөнбү? Кандай байланыш бар? Эми Орусиядан болобу, башка жактан болобу, мыйзам билесиздер, негизи эле мыйзам жазуу процесси өтө татаал. Албетте бир жактан опут алынат, башка жактан көчүрүлөт. Биз билебиз, бул жерде бир топ плагиаттар болуп, башка мыйзамдар көчүрүлүп калганын көрүп атабыз, бирок ал андай мыйзам бизге кереги жок да. Биз алардын опытын алсак алышыбыз керек, алардын кайсы бир терминологияларын же бир кайсыл беренелерин алсак алышыбыз керек, бирок негизинен жалпысынан өзүгө мамлекетке иштей турган мыйзам керек да. Ошондуктан толук эле өзүбүз жазып чыксак туура болот эле, эч кандай плагиаттын бияктан кереги жок да. Россия тарап болобу, Америка тарап болобу, бизге айырмасы жок. Мыйзамды өзүбүздүн мамлекетибиздин кызыкчылыгына гана жазышыбыз керек деп айтат. Ал эми могу Орусиядан көчүрүлгөн мыйзам деп атат, бейөкмөт уюмдары, чет элдик агенттер, ушул мыйзамдын бизге кандай зыяны анан пайдасы бар? Мен билбейм, көрө элекмин ал боюнча. Көрө элекмин. Муну бүгүн айтты, бул мындай экен да, кыргыз өкмөтү кол коюп жиберет экен. Башка өлкөлөрдө Минздрав контролдойт экен, көзөмөлдөйт экен, бизде андай эмес деп атат. А эмне үчүн биз алган акчаны биз көзөмөлдөбөй, ПРООнун көзөмөлдөш керек? Суроо да бул. А ичиндегисин билбейм. Эми аны бирөө сөз менен айтпаш керек. Баары бир көйгөйдүн күнгөйү да тескейи да болот да. Анан таптакыр эле бул бейөкмөт уюмдар биздин мамлекеттин тиги душманы дегенден алыспын мен. Бейөкмөт уюмдардын жакшы жагы да бар. Жакшысын колдонуп атпайбызбы? Гранттар келип атат, тиги социалдык сфераларга колдонуп атабыз. Анан мен муну бир беткей карай албайм. Бирок албетте кээде ушул аша чаап кеткендик дагы биздин мамлекеттин ички саясатына туура эмес аралашып алган жактары болгон учурда аны айтышыбыз керек. Мисалы жанагы биздин улуттук баалуулуктарыбызга бир ыдык көрсөтүп, бир провокацияга түрткөн бир жанагы эмнелер, баягы трансгендерлер чыгып атпайбы 8 март сайын? Мен ошону туура эмес деп эсептеймин. Бул биздин улуттук баалуулуктарыбызга түздөн түз ыдык көрсөтүү деп, бул чагымчылдык деп айтабыз да. Ошон үчүн бардык нерсени кесе эле бул биздин мамлекетке агент эле дегенден мен алысмын. Мындай чындыкты так кесе айтыш керек.